Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, амансыздарбы? Бизге көп суроолор келип түштү дөңгөлөк боюнча, ошолорго жооп берип кетейин. Биринчи эле мен силер менен тааныштырып кете турган нерсе, бул өзүбүзгө караштуу Кытайда завод бар, ошодон чыга турган дөңгөлөктөрдү биринчи көрсөтөйүн. Мына скутердун бэушный дөңгөлөгү болот бул, чем бул жаңыларга караганда простойлор, бул жакшы да. Экинчиси, кутту ошол эле жаңы версия, бунун дискасын жаңы коет, подшипнигин жаңы коет, ошо майлап, жууп, тазалап, ошону чыгарат. Бул деле ошондой, муну дисканы жасалат, подшипник коебуз, покрышка муравья оригинал, мынанысы простой. Ошолор дагы бир эки үч дөңгөлөк бар, ошолорду дагы эле көрсөтөм, өзүбүзгө караштуу өндүрүштөр. Анан булар деле биз биринчи колбуз, заводдон прямой алабыз. Мына оптовщиктери сразу көрүп байкайт. Мына муравей трактор простой, оригинал, скутер бэушный, жаңы версиясы. Анан 4×8 резина гелевый. Мына оптима российский арабанын дөңгөлөктөрү, мына гелевиси болот, мына простой, мына средний оригинал буга караганда. Анан турецкий, мына бизде популяр болгон ошо тачканын дөңгөлөгү, буну деле алып келип койгонбуз, бирок бул жарабайт, жакшы эмес. Биз ошо клиентке болушунча сапаттуу кызмат кылышка аракет кылабыз. Мунун ордуна силерге мындай резина оригинал, бул кымбаттуу болсо, мына таш ошодон көрө арзан болот. Камерлер жумшак десеңер, мына арзан, средний, оригинал түрлөрү бар. Мындай суу ташый турган тачка болсо, мына гелевый резина, камерли, мында таштары деле бар оригинал. Анан дагы суроолор: булардын немелери, покрышкалары барбы? Мына баардык покрышкасы бар, жазыңыздар, болбосо заказ менен келет. Еще мынабы эле баягы мешалканыкы, строительный мешалканыкы, ошонун прямой дөңгөлөгү бар. Дагы бул жакта камералар бар, полный ар кандай оригинал дөңгөлөктөрдүк, сбор дөңгөлөк, баардыгын көрсөңүздөр болот. Биздин баракчага катталып коюңуздар, биз видео чыгарып турабыз. Анан кандай суроо болсо, биринчи баракчага кириңиздер, ошол жакта суроолорго жооп берип койгонбуз. Болбосо WhatsApp менен заказ, любой суроого жооп беребиз буюрса. Заказ Жети Дубанга бар, баардык оптом, штучный, буюрса, любойун жеткиргенге аракет кылабыз.